geldim. Айтыңыздай бір қызды жолықтырып қалып, ошонда жүрегіне, жүрегіне қармақ қалған екен. Ана ошонда Жәнібек мінді ұрдап тұрады.
Албетте бардыгы тамаша бул билек ак тойдун ээлеринин атынан. Ушул эки жаштын атынан сизге керек болсун. Ушул эки жашты эстеп ысык чай демдеп ичкирибиз. Барыбыз бирөөсөбүздү ак тузуркан четинен орун алабыз. Ал эми ардактуу азиядар, кадырлуу коноктор, дагы бир жолу жалпыбарыңыздарга көңүлдү күч салайын. Тамагыңыздар баяктан бери таттуу болмоктон аябай ширин болуп кетти окшойт. Эки саат каалашуучу каалашынча столдо отурдук. Эми бир чыгынып туралы дагы ак тойдун алгачкы антрагына жалпы баңыздардыга шаттык музыкаларга чакырайын. Келиңиздер баңыздар, сиздер үчүн антраг болсун, келиңиздер.